Төрт сериялуу радио драмасы «Мураскер», үчүнчү серия. Менин атым Нуржан. Чоң атам мага: «Биз, кыргыздар, тоодо кар жамынып, муз жазданган, муз менен киндик кесип, жебе менен жолборс аткан улутпуз», — деп айткан. Кийин Сагын Мамай устаз менен таанышканда, устаздардын «Биз, кыргыздар, эпос менен тарых жазган улутпуз» деп айтканын укканмын. Ушул сөздөрдү укканда кантип Манасты сүйбөй тура алайын? Мына мен устаздан Манас айтканды үйрөнгөлү 10 жыл болуптур. 14 жашар баладан мына эми 24кө чыгып, эр азамат болуп жетилдим. Көпчүлүктүн көнү тогой. Нуржан! Эй! Айгүл! Памырдын гүлүн кандай нерсе иликтирип келди экен? Албетте, манасчынын үнү да. Нуржан, ар айдын 15-күнү Сагын Мамай чоң атанын үйүнө барып сабак үйрөнөт элең го. Бүгүн эмнеге барбадың? Устазым Бейжиңге кетти. Мамлекеттен устаздын Манас айтканын үнгө алдырып, жыйынтыктап, китеп кылып чыгарат экен. Чын элеби? Аябай жакшы болуптур. Муну устазың армандап жүрбөдү беле? Ооба. Алгачында областтан адистер келип, устазымдын айткан Манасын жазып, беш том кылып чыгарышкан экен. Бул жолу Бейжиңден адис келип, сегиз урпак Манастын баарын жыйынтыктап чыгарат экен. Ал эсимде. Сен мага «Сагын Мамай ата беш том Манасты 7 айда араң айтып бүттү» дегенсиң. Бул жолу сегиз урпак Манасты айтууга жок дегенде бир жыл убакыт кетер. Балким, ошондой болоор. Устазым Манас айтканда аны токтотуу кыйын. Уксам, устазым бир күндө Манасты 8 саат айтат, 3-4 саатта бир эс алат. Устазым айткан Манасты дагы бир жактан кошо жазып басат экен. Жазган адам чарчаса, анын ордуна дагы бир алмашып, уландуу жазып басат экен. Бирок устазым Манас айтканда токтобой берет. Нуржан, сен да чымырканып, устазыңа окшогон залкар манасчылардан болуп чык, макулбу? Мени кантип устазыма теңегели болсун? Устазыман 10 жыл үйрөнүпмүн. Үйрөнгөн сайын анан Манастын улуулугун сезип жеттим. Ошол үчүн Манас айтканга батын албас болуп баратам. Ооба дечи, ушул жылдары чоң мааракелерде Манас айтканыңды көрбөдүк. 14 жашар кездеги Нуржандын кайраты кайда кетти дейм да. Айгүл, андай дебечи. Анда айтпайсыңбы? Эл журтуңа айтып берчи. Ооба, Манасты айтканда анан элге таралат. Мейли, Манаска канчалык арыбагдар болоюн, канчалык апкарыйын, Манасты эл алдына айтып чыгайын. Калайык, кымыз майрамы келди. Жер жарылып, чөп чыксын, желин айрылып, сүт чыксын, элибиз аман, жерибиз тынч болсун. Бүгүндөн баштап кымызды кумаргангыча ичели. Карачы, элдердин жүзүнөн күлкү жайнап чыгыптыр. Нуржан, суу. Сууну мага дайындап койдуң беле? Рахмат, Айгүл. Айтайын батыр Манастын орактары колдосо, айтканым жалган болбосо, андан азыр айтайын. Нуржан Манас айтып атат. Ал залкар манасчынын шакирти эмеспи? Болду, сүйлөбөй, Манас угалы. Эй, айтайын батыр Манастын орактары. Ал менин биринчи жолу эл алдында Манас айтышым эле. Тегинде элдин кандай кабыл алганын байкаганча айтайын дегенмин. Бирок Манасты баштаганымда жан дүйнөм менен берилип кетип, элдин кандай кабылдаганын сезбей калдым. Энемдин мага сунган чайын, атам алып келген этти да байкабай калыпмын. Айгүлдүн «Болду, эс ал» деген сөзүн да укпапмын. Ошентип айта бердим. Тамагым кургаганда сүт чайдан ууртаганым эсимде. Канчалык айтканымды билбейм. Кийин бирөөлөр мени көтөрүп түшкөндө анан эсиме келди. Нуржан, Нуржан, токто эми, болду. Манасчыбызды эс алдыралы. Кана, сарпай жапкыла, калпак кийгизгиле, алып келгиле. Нуржан, тур ордуңан. Көп олтуруп, буту уктап калыптыр, мен жөлөйүн. Ылдам барып айылдакыларга уктургула: биздин айылдан чоң манасчы чыкты! Болду, болду, манасчыбыз да чарчады. Силер чыгып кеткиле, эс алсын. Нуржан, жакшы эс ал. Жүргүлө, чыгып кетели. Нуржан, биздин айылга барып так айтып бер. Макул, макул. Нуржан, дагы эсиңе келе албай атасыңбы? Айгүл, Манасты баштаганда мен сыртта элем. Анан кандайынча боз үйдүн ичине келип калдым. Анан дагы мен түштөн кийин айта баштаганмын. Азыр таң атып кеттиби? Нуржан, сен кечээ күнү түштөн кийинден баштап таң атканча айттың. Сени түндө үшүп калбасын деп элдер боз үйдүн ичине көтөрүп алып кирди. Булар эсиңде жокпу? Такыр эсимде жок. Манас айтып, ичине чөгүп кетипсиң. Нуржан, аябай сонун айттың. Кечээ түндө сенин айтканыңды угабыз деп боз үйгө батпай, акыры боз үйдүн тышынан туурдукту түрүп коюп, сенин Манас айтканыңды угушту. Ошондой болдубу? Ооба. 80ге чыккан абышкалар да жөлөтүп таятып келип угушпадыбы? Ошондой жакшы айттымбы? Жамынган сарпайың менен башыңдагы ак калпагыңды көрсөң эле, канчалык жакшы айтканыңды түшүнөсүң. Нуржан. А? Качан мага жалгыз Манас айтып бересиң? Кайсы бөлүгүн угасың? Манастын тоюн. Манастын тоюн айтып берейин. Келе жаткан адамдар, көтөргөн күрсү балбандар, миңди бирге санаган билеги жон сардалдар, калк башкарган кат бийлеп, тажы кийген кандар бар, бендеген бир алтындан, анан келишкен эчен улан бар. Нуржан, Айгүл, мына эми тоюңар болду. Мындан кийин турмушуңарды жакшы өткөргүлө. Бактылуу болгула, балдар. Нуржан, карачы, жайнаган жылдыздарды. Баары сенин көзүңө жетпейт. Айгүл. Баса, эсим курсун. Калыбек агам берген үн алгыны жакшылап карап көрөлүчү. Эртең көрсөк болбойбу? Калыбек агам март экен. Ушунча кымбат баалуу белекти бизге арнаптыр. Устазымдын шагирттеринин ичинде эң байы Калыбек агам. Ал Үрүмчүдө соода жасап, көп акча тапты. Бирок Манас айтканга убакыты жок. Карачы, эмне мынча сонун үн алга. Дагы көп тасмалары бар экен. Буга үн алдыргалы болот. Областка барганда көргөнмүн. Сонун нерсе. Бул кишинин аты Тан. Тан Йоңлин. Карачы, дагы актай тасмалар бар экен. Калыбек агам жан жактуулук ойлоптур. Нуржан, сен Манас айтып, үнгө алдырып койсоң болгудай. Болот, бирок уккуң келгенде качан болсо мен айтып берем эмеспи? Нуржан, өзүмдү аябай бактылуу сезинип атам. Айгөл, сени түбөлүк бактылуу кылам. Айгүлдүн карагаттай көздөрүн жактырам. Анын жылдыздай жайнаган көздөрүн көргөндө бүт дүйнөм элжирей түшкөндөй сезинем. Айгүл жакшы колуктуу болду. Манас айтуумду колдойт. Кээде чакырык менен башка жака кетсем, үйдүн түйшүгүн өзү тартып жүрдү. Биздин турмушубуз мына ушундай бактылуу өтүп жатты эле. Бирок Калыбек агамдын келиши менен турмушумда көп өзгөрүүлөр болду. Калыбек ага, чай ичиңиз. Аябай даамдуу болуптур. Жабаса, Айгүл, силерге тасма ала келдим эле. Фейсяң? Карачы, бул киши Нуржанга окшойт бекен? Ооба, чачтары, көздөрү окшоп кетет экен. Бул азыр таанымал чолпондордун бири болуп калды. Нуржан, анын ырларын жакшылап тыңшап көрчү. Калыбек ага, мага айта турган жумуш бар беле? Менин бир досум Үрүмчүдө шарапкан ачкан. Анын бир жакшы ырчы тапкысы бар эле. Ошого сен эсиме келе түштүң. Алып барайынбы? Бирок мен эстрада ырдай албайм да. Сага берген тасмаларды угуп көрдүңбү? Ооба. Ээрчип ырдай алам. Бирок эстрада ырчылар менен айырмам аябай чоң. Үйрөнсөң болот эмеспи? Сен деген манасчысың. Эстрада ырлар сен үчүн оңой да. Бирок Үрүмчү аябай алыс дейт го. Айгүл, күйөөң үч ташта жүрө берсе, акча таба албайт. Нуржан, сөзүмдү ук. Менин бул досумдун акчасы көп. Сага күндүгүңө 30 юандан бере турган болду. Ойлочу, айда 900 юан болот. Эгер жакшы ырдасаң, келген коноктор сени сыйлайт. Акчасы көбүрөөк коноктор келип калса, берген акчасы андан дагы көп болуп кетеби, ким билет дагы. Ырдап ошончо көп акча тапкалы болобу? Нуржан биздин эң жакшы көрө турган инибиз. Аны алдасам, устазым мени кечиреби? Бир жолу Нуржан чакырык менен тойго барып, бир күн бир түн Манас айтса, үйлөнгөн жигит ага 10 юан акча берген. Менче бул деле аябай көп го. 10 юанга эле ыраазы болуп каласыңарбы? Анткени көптөрү акча деле бербейт. Алар Нуржандын башына калпак, үстүнө сарпай жаап, ага эң чоң урматын билдирет. Бирок анчалык урматка эчтеке келбейт. Калыбек ага, мындай сүйлөсөңүз болбойт. Манасчынын урматын албетте түшүнөм. Бирок ачынта турганы турмуш. Нуржан, үйдөгү чоңдорго жылыткычы бар там салып берем дебедиң беле? Акча тапсаң, ушулардын баарын кыла аласың эмеспи? Айгүлдү дагы жакшы турмушка ээ кыласың. Барып ырчы болсом, Манас айтканга убактым чыкпай каларбы дейм да. Баарыбыз Манасты сүйөбүз. Бирок Манас айтып күн өткөрө албайсың. Устазыбызды карачы. Жаш кезинде эгин эгип, мал багып, жетектөөчү да болуп көрдү. Манас деген көктөгү жылдыз. Биз урпактан урпакка көз салып келдик. Бирок биз колубузду сунсак эле тек гана аялыбызды, балдарыбызды, ата-энебизди гана кармай алабыз. Шарапканада ырчы болсоң, Манас айтууга болбойт деген кеп барбы? Сенин атагың чыгып, элге таанымал болгондо келген конокторго Манас айтып берсең болот эмеспи? Манас биздин улуу эпос. Аны башка боордош улуттар түшүнүп кетпейт. Бирок башка боордош улуттарга Манас айтып түшүндүрүп берсең, бул деген үгүттөгөндүк, элге Манасты тааныткандык болот эмеспи? Чын элеби? Ооба, чын. Мен ошол шарапканада директормун. Сага мөрт жаратып берем. Анда болот экен. Нуржан, баргың барбы? Анда акча тапканча дагы Манасты элге үгүттөй алат экенмин. Жакшы иш турбайбы? Анда канчалык турат? Айгүл, сени түшүнүп турам. Эми эле той жасап айрылгыңар келбей атат. Нуржан Үрүмчүгө барып көнүшүп алган соң, сени да алып барып көрсөтүп келсин, болобу? Калыбек ага, эмне үчүн өзүңүз эле ырдабайсыз? Нуржанды карачы, бой десе бой, өңү түстүү, келишкен жигит. А мен бир быйып ырдап чыксам, кыздардын көзү жумулуп уктап калбайбы? 下面有请西域小飞侠。你就像那冬天里的一把火，熊熊火焰温暖了我的心窝。每次当你悄悄走进我。 Калыбек агам туура айтыптыр. Манас айткан негизим бар үчүн эстрада ырларды оңой эле үйрөнүп кеттим. Көп өтпөй эле менин да туруктуу күйөрмандарым бар болду. Бир канча эжелер бар. Күндө кеч келип менин ырымды угуп кетет. Коноктор мени жактырып аткан соң, мен дагы жакшы мамиледе болбосом болбойт да. Тамеки менен арак мага жакпайт. Бирок коноктор сунган тамеки менен аракка жок дегели болбоду. Ушинтип жүрүп, мен дагы бул турмушка көнүшүп кеттим. Жайлоодогу чөптүн, ачыган кымыздын жыты жана Памир бийиктигинин элеси бүт денемен тарай кетти. Бирок көңүлүмдүн эң терең жерин Манаска арнаганмын. Шарапканада бир жыл ырчы болгондон кийин мага каржы салып, тасма чыгарып бере тургандар да болду. Нуржан, Нуржан, бери келчи. Атай жыйнактын мукаба сүрөтү долборлонуп болуптур. Кана, карап көрөйүнчү. Бул сүрөткө жакшы түшүпсүң. Батыш өңүрдүн кичик фишаңы? Менин атым гана. Нуржан деген батыш өңүрдүн фишаңы. Батыш өңүрдүн фишаңы деген Нуржан. Мунун эмне айырмасы бар? Ырчылардын баары сахналык ат коюп алышат. Нуржан деген ат барбы, жокпу? Бул зарыл эмес. Сүрөттөгү сен эмессиңби? Калыбек ага, тасманын кичине жерине Манастан үзүндү айтып алдырып койсом бекен дейм. 5 мүнөт болсо жетишет. Каржы салуучуга айттым, бирок макул болбоду. Чыгым ашып кетет деп атпайбы? Манас айтпагалы көп болуп кетти. 下面有请西域小飞侠。 Аябай кубанычтамын. Бүгүнкү түндө сиздер менен бирге болуп турам. Анда эмесе сиздердин урматыңыздар үчүн «Айылымдын ак булуту» деген чыгарманы тартуулап коеюн. Кичик фейшаң, башка ырдырдачы. Ооба. Башка ырда, ооба, туура. Анда кайсыл ырды аткарып берейин? Мейли, кайсын ырдасаң бизге жага берет. Анда мен сиздер угуп көрбөгөндөн бирди аткарып берейин. Нуржан, кабышчу сени. Анда мен сиздерге биз кыргыздардын улуу эпосубуз Манастан үзүндү айтып берейин. Устазым мага үйрөткөндө Манас айтуудан мурда бетти, колду жууш, оозду чайкоо керек деген. Бирок мындай жагдайда конокторду күттүрүп койсом болбойт. Устазым кечирер. Анда көпчүлүккө айтып берейин. Эй, камынсың кыргыз түштүк. 唱的什么？ Албай кыргыз катышат. Болду, болду. Мунуңду токтот. Эмес экен. Андан көрө дагы айылына. Достор, достор. Эмне үчүн батыш өңүрдүн кичик фишаңынын мындай жакшы ырдап калышындагы себеп болсо, ал Кызыл суунун атактуу манасчысы. Манасты 3 күн түн айта алат. Ошого негизи мыкты. Ай, булар жаккан жок. Биз эстрадарды угабыз. Болбосо башкасын чыгаргылачы. Ай, ооба. Сен ушунча келбеттүү турсаң, мындайларга шай келбейсиң. Туура. Кечирип коюңуздар. Манас бул баа жеткис байлык. Мен жакшы айта албадым. Устазым Сагын Мамай залкар манасчы. Ал киши Манас айтканда арыстандар башын ийип, бугулар дагы Эмне? Устазым чалба. Анда ан сайын уккал болбойт. Ай, элестетсең, бир чал чыгып Манас айтып олтурса, биз бул жакта пиво ичип. Сөзүңө байкап сүйлө. Ия, эмне чекчейесиң? Эмнеге башаламан сүйлөйсүң? Барып кожоюнуңду чакыр. Нуржан, Нуржан. 下面有请西域刘德华。 Калыбек ага, келдиңби? Уктай элек экениңди билет болчумун. Кел, кичинеден ичишели. Иштегим келбей калды. Оюңду түшүнүп турам. Биз кыргыздардын көңүлүбүздө Манас эбегейсиз ыйык турат. Бирок башка улуттар муну түшүнбөйт, кызыкпайт дагы. Ага, бул сөзүң... Алар дагы устазыма тил тийгизип атпайбы? Канымды кайнатканы ушул. Устазым кандай киши? Ал бүт дүйнөдөгү кыргыздардын урматына татыктуу болгон киши. Мамлекеттен ата кыйгарган залкар манасчы. Мен эмне десем мейли эле. Бирок устазыма тил тийгизсе мүлдө болбойт. Келгениңе деле көп болду. Дагы эле ушинтип жүрө бересиңби? Анча көп ойлоп эмне кыласың? Кел, бирден алалы. Эми иштебейм. Нуржан, ушул бир жылда эле үйдөгүлөргө жаңы там салып бердиң. Айгүл жайлоодо мал багып жүрбөс болду. Мунун баары сенин эмгегиң. Мен турган кабат үйдү жактырат элең го. Уландуу иштесең, сен дагы сатып ала аласың. Кийин үйдөгүлөрүңдү алып келип баксаң болот эмеспи? Сенин дагы тасмаларың таратылгалы калды. Ага, билем. Алардын баары туура эмес жолдо чыгарылган. Чөнтөгүңө акча кирсе эле болбодубу? Кел. Нуржан. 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 Айгүл, бул түшүмбү өңүмбү? Сен кандай келдиң? Үйгө кайтпаганыңа 2 ай болду. Сени сагындым. Суу ичип ал. Үнүң бүтүп калыптыр. Сен деген манасчысың. Үнүңдү асырашың керек. Айла канча. Шарапканада иштейм. Арак тамекиден алыс боло албайм. Нуржан, өзүңө окшобой калыпсың. Манас айта аласыңбы? Устазың талыкпай үйрөткөн Манас эсиңде барбы?